Assalamu alaikum, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, биздин каналдын катталуучулары. Сиздердин YouTube'да Чабарман каналы кайрадан. Сиздерге бул чыгарылышта Кыргызстандын кооз жерлерин көрсөтүүнү улантабыз. Мен азыр Суусамыр жайлоосуна келдим. Бул жерде караңыздар, кандай кооз, кандай сонун жайлоо. Çöptөр өсүп, азыркы жай мезгилинин башталышында бул жерге көпчүлүк элдер келип эс алып атышат. Мынакей караңыздар, өтө сонун жер. Назар салып туруңуздар, мына ушул жердеги боз үйдө эс алып аткан кишилерден сурайбыз. Бул жерде эмнелер бар, бүт баарыны азыр сурап билебиз. Сиздер дагы келиңиздер, эс алыңыздар. Негизи Кыргыздын жери ушунчалык абасы таза, ушунчалык кооз жер. Биз ушул алтынга алмашкыс жерибиздин кадырына жетишибиз керек. Ушул кооз жерибизди дүйнө жүзүнө таратышыбыз керек. Дүйнө жүзүнөн Кыргызстанга туристтерди тартышыбыз керек. Мен азыр бул жерде ушул боз үйлөргө келдим, Суусамыр жайлоосунда. Бул жерде мынакей көрүп турасыздар, эжелер эс алып атышат. Бул жерде эки боз үй бар экен. Кандайсыздар эжелер? Жакшысыздар, эс алып жатасыздар. Жакшы болуп жатабы? Кайсы жерден келдиңиздер? Бишкектен келдиңиздер, Таластан, сиз? Таластан келдиңиздер. Бул жерде нелер кылат экен? Кымыз барбы экен? Бесин ичип атасыздарбы? Бул эмне, бул ышкын бежи? Мынакей караңыздар, ышкын дагы бар экен. Кымыз натуралныйбы? Жакшы кымыз бар экен. Каймактары бар экен. Каймак бар экен, айда бар экен, май бар экен, баары бар. Баары бар, каймак, май, Тамактардын баары бар. Тамактары бүт баары бар. Эң негизгиси тазабы? Таза, Аллага караш. Канча күнгө келдиңиздер эже эс алууга? 10 күндөн келдим. 10 күнгө, Азыр эми сезон башталды да, Чөп катыйлыкты ичиш керек да, бээ кымызды. Кандай чөп катыйлыкты ичиш керек дейсизби? Аттен бээ дагы тандап жейт да чөптү. Андан кийин киши дарчылыкка болбойт. Азыркылар дарчылыкка. Көрүнүп туруп бербейсиңиздер. Байке ышкын Бул сен терип келдиңби? Ой азамат, мына ышкынды караңыздар. Бул ден соолукка пайдалуу да, жакшы. Бир катар могу эмелерин көрөлүчү, боз үйдүн ичин көрөлүчү. Биз кыргыздар, ата бабаларыбыз тарыхта ушундай боз үйдө эле жашап келишкен. Мына. Сон кымыз ичип, самал ичип, курут май жеп, боз үйдө келип эс алсаңыздар кандай сон. Чет өлкөдөн дагы келип атабы элже? Билбеймиз, бүгүн эле көчө эле келет. Сиз кече эле келдиңиздерби? Кудай бурса эми келет да. Мына караңыздар. Өтө сонун. Ушундай ушул жерде эс алып, 10 күн эс алсаң ушундай жел жазасында. Туугандар, караңыздар. Келиңиздерчи бир. Тиги бээлерди көрдүңүздөрбү? Бул жерде натуралдык кымыз жасалат экен, кымыз ичесиздер, самал ичесиздер. Мына ушундай ышкын чөптөн жейсиздер. Эң негизгиси тазаба. Мына. Суусамыр жайлоосу ушундай керемет кооз жер. Ош Бишкек жолунун боюнда, Бишкектен чыкканда 230 километрде. Бул жерде негизи көп, боз үйлөр көп. Сиздер келесиздер дагы тандап, бирөөсүнө кирип жайланып, эс ала бересиздер. Мынакей. Мен Бишкекке жөнөдүм эле, жолумда ушуну көрүп, сиздерге көрсөтүп коюун чечтим. Негизги Чабарман каналы биздин максатыбыз Кыргыздын кооз жерлерини дүйнө жүзүнө таанытуу, дүйнө жүзүнөн туристтерди биздин өлкөгө чакыруу. Бул жерде суу бар да.
Бул жакта булак бар бекен, э? Мына жакта чоң суу, шаркыратма барбы? Дария барбы? Дария бар, э? Анан булак бар, таза суу. Он күнгө кандай акча төлөнөт бул жерде же? Же күнүмдүк төлөйсүздөр же 10 күнгөбү? 10 күнгө бир жолу төлөйсүздөр. Канча сом? 4000 сомбу? Sütünü dağı, ayranına da, kaymağına da. Тамак ашы дагы, э? Караңыздар, өтө арзан экен. Курортко барганда кара ушул жерге келиш керек экен, эже. Таза абада, э? 4000 сом төлөйсүздөр. Келесиздер, боз үйдө жатасыздар эс алып. Бул Дарияны көрүп келсек, кандай алысырактабы, э? Ата 500 метр, э? Барып көрөлчү. Бул жакта Дарияда суу алып турат. Көрөлчү. Туугандар, Дария тиги алыста экен. Азыр тилекке каршы жамгыр баштап калды. Мен бул жерге дагы бир ирет келем. Силерге Дариядагы агып турган Кыргыздын мөңгү таза суусун дагы көрсөтөм. Мына ушундай урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, жалпы кыргыз элим, биздин кооз жерлерибиз аябай көп. Ошол кооз жерлердин эң коозу бул суу самыр өрөөнү. Шаарда эс алып, шаарда иштеп, чалыккан болсоңуздар, чарчаган болсоңуздар, мына жай мезгили келди. Ушул кооз жерге келип эс алыңыздар, туугандар. Кымыз ичиңиздер, саман ичиңиздер, курут жеңиздер, май ичиңиздер. Эң жакшы. Эң сонун эс алуу ушул болот. Жаман шамал күчөдү, жаңгыр күчөдү. Эжелер жагымды эс алып калайын. Жакшы эс алыңыздар. Кымызын көрөлүнчү. Көрсөтүңүз. Кайсы жерде? Атайын келип бир кымыз ичип кетпесек болбойт да. Кымыз барбы экен? Эже бир кымыз бериңизчи. Жолдомун. Наке. Бул балдардан сонун эс алышат жыргабы, э? Азаматтар каникулда келиптир да бул жака. Азыр кымыз ичебиз. Мына эжем кымыз куюп атат. Мына ушунда жасайт экенсиздер да, э? Ден сайбыз, мына бушабыз, 120 сом. Как чай пиалап кетти, чай пиалап. Кыргыз кымыз ичпесе кыргыз эмес. Билчини коюңуз. Чай пиалап кетти. Мынаке кымыз, туугандар. Натуралдык кымыз. Ичип көрөлү. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына туугандар кымыз ичкенде болот экенсиздер. Натуралдык кымыз мына. Сон. Bir çını kımız içtik. Жаңгыр баштады. Бар бери. Кооз жерге сыкталып бүттү. Мына ушундай туугандар, ушул жерге келиңиздер, кымыз ичиңиздер, эс алыңыздар. Мен жыйынтыктайм сиздерге дагы кооз жерлерин көрсөтүүнү. Андыктан каналга катталып, комментарий жазып, подписка болуп, лайк басып туруңуздар. Көрүшкөнчө.